Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, коомдук биринчи каналдын түз эфиринде ойордоо программасын көрүп жатасыздар. Акыркы күндөрдөгү социалдык тармактар аркылуу тарап, эл ичинде ар кандай талкууну жаратып, балким бир нече жаатка ажыратып турганан кийин кайчы пикирлерди жаадырып аткан бул Сыймык Жапыкеев аттуу жарандын билдирүүлөрү болуп аткандыгын баамдап турабыз. Бул билдирүүлөрдүн тегерегинде азыр бир топтору колдоо жаатындагы пикирлерин айтып атса, экинчи тараптан бул Кыргызстан үчүн, мамлекет үчүн, коом үчүн бир коркунучтуу кадамдарга алып барып кое турган жагдайды жаратышы мүмкүн деген да пикирлер бар. Кыргызстан мыйзамды биринчи орунга чыгарган укуктук мамлекетке барышыбыз керек деп айтылган чакырыктын астында жашап аткан өлкө катары мындай көрүнүшкө кандай мамиле керек? Биз анага кандай баа берип, кандай мамиле кылышыбыз керек деген өңүттөгү суроолор менен бүгүнкү талкууну уюштуруп отурабыз. Студияда саясаттануучу Бекбосун Бөрүбашев ага келген, Конституциялык палатанын мурдагы судьясы юрист Клара Соронкулова студиябызда, жазуучу коомдук ишмер Чолпонбек Абыкеев ага студиябызда, ошондой эле саясаттануучулар Табылды Акеров ага жана Шерадил Бактыгулов агалар келген. Саламатсыздарбы. Эми алгачкы эле суроо ошол билдирүүлөрдүн тегерегиндеги алгач баягы чын эле элдик мүдөөлөр айтылып атат деген өңүттө кабыл алынып аткан сөздөр акыркы аягында башкача бир нукка огонсуп, башкача бир чакырыктарга байлангансып кетти. Мына ушундан болсо керек жанагындай чоочулоо пикирлердин жаралышы. Сиздер кандай кабыл алдыңыздар? Сизден баштайык. Рахмат. Эми акыркы соңку күндөн берки билдирүүлөр бул баягы азыркы убакта баягы вирус илдетинин убагында элдин көпчүлүгү кыйналып турат. Мына ошол убакта чыкты да, өзгөчө өлгө. Мына ошол убакта ушундай чыкты. Ошону элдин бир көпчүлүк катмары колдоду. Анткени бул баягы коомдун көйгөйүн так айтып койду. Балким башкача бир формада айтса болмок, бирок ошону так көтөрүп койду да. Ошон үчүн баягы коомчулук колдоп, ушунча баягы соцсеттерде ушунчалык чоң талкуу болуп кетти. Муну дагы эске алыш керек. А чындыгында ушундай көйгөй барбы Кыргызстанда? Көйгөй бар. Мисалы үчүн, мына биз эгемендикти алганыбызга 30 жылга жакындап калды. Мына ошондон бери баягы эң биринчи коомдун базасын түзгөн бул экономикалык базис. Мына ошо базисте, мисалы үчүн, элдин көпчүлүгү мына жакында айтып атышат 28% эл жарды экен депчи, ушундан азыр көрөт депчи. Демек 3-тен 1 болуп атпайбы? Ошондо ошон үчүн ушундай бир көрүнүштөр бар. Эл чындыгында байлыктан ажырап калган, анан бийликтен ажырап калды. Мына ошол убакта баягы Сыймык Жапыкеев деген жараныбыздын кайрылуусу бутага тийди да, бутанын так өзүнө тийди. Ошон үчүн баягы коомчулук колдоп аткандыгы ушундай. Жолтунбек ага, сиз кандай баалап атасыз? Эми мындай да, бул биз баягы кичине бир артка чегинип, тарыхты карап көрөлүбүз. Советтер Союзунун учурунда биз эми могу биз муну билип калдык, дайыма өмүр баян жазганда кедей дыйканын үй бүлөсүндө төрөлгөм деп жазчубуз. Анан ошентип анан баардыгы эле кедей дыйканын үй бүлөсүнөн чыгып эле, анан аз жыл өтпөй эле арабыздан күтүүсүз байлар чыгып кетти да. Күтүүсүз байлар пайда болду. Анан күтүүсүз укмуш дүйнөгө ээ болгон адамдар пайда болду. Анан ошол эле маалда эчтекеси жок талаада калгандарыбыз да болдук. Анан бул мына 30 жылдан бери муну кимдер кандай жол менен байыганы Кыргызстан өзү кичинекей мамлекет, баарын билебиз, бүт эле билебиз. Кайсы мамлекеттик кызматкерлер кантип бай болуп калганынан бери билебиз. Бирок бул ушул билген нерселер бүгүн кайсы бир деңгээлде андай ачык айтыла элек болчу да. Сен моментип мыйзамсыз жол менен байып алгансың депчи. Анан ошол ачык айтылып калгандыгы үчүн эле мындай бир резонанс жаралтып атат да. Бирок баягы анын аркасындагы жанагы барып алып сени бир 10 миң менен бала менен барып туруп сенин үй мүлкүңдү мамлекетке алып коебуз дегени бул мыйзамга, эч бир мыйзамдын мындай бир талабына туура келбеген нерсе. Анткени биз андай жол менен анархияга түшүп кетебиз. Лениндин бир жакшы сөзү бар: демократия менен анархиянын ортосу бир эле сөөм деген. Ал эми анархия бул мамлекетти кыйроого алып келет. Эч убакта мамлекетти өсүүгө алып келбейт анархия. Ошондуктан биз кайсы кандай гана абалда болбойлу биринчи кезекте мыйзамды коюшубуз керек. Мыйзамды, сыйлоону коюшубуз керек. Клара айым, сиз ошол көрүп баам салып чыктыңызбы? Эмне деген ойдосуз бүгүн?
Мен башына көргөндө ушул жанагы чакырык жерин көрбөй калган экем. Анан сыймык тадан туура маселени көтөрүп атат. Өзүнө кооптуу, бирок жалпыбызга маанилүү маселе көтөрүп атат дедим да. Анан сыймыктын эрдигине баа бердим. Анткени мына ушул жерде отурабыз го, эми чын эле баарыбыз эле билебиз ким кандай байып атканын. Кооптоносуң да, айтайын дейсиң, кооптоносуң. Үй бүлөң бар, бала чакаң бар дегендейчи, өзүң жашооңо, ден соолугуңа кооптоносуң. Сыймык коркпостон, азыр сыймык качындап эле кооптуу кырдаал түзүлүп калды да, бирок сыймык коркпостон айтып чыкты. Ал жагын мен эрдик деп эсептейм. Бирок койгон маселеси дагы туура. Маселе туура көтөрүлдү. Ал көйгөй экенин баарыбыз билебиз. Ал көйгөй көп жылдан бери чечилбей келатканын дагы баарыбыз көрүп эле турабыз. Күйөө болупчу. Ошол маселени чечүүчү жолунда туура эмес жакка кетип калды да. Өзгөчө жанагы сотсуз, тергөөсүз атып салыш керек деген нерсени басым кылып эки жолу айта койду. Ушундай басым кылып айтты да. Анан кийин 10 000 баланы чогултуп барып туруп мен каттатып коем мамлекетке дегени мына ушул жери немеге Facebook колдонуучуларга, YouTube колдонуучуларына чырагына май тамгандай жакты да. Бар эле кол чаап отуруп калды. Ошону карап туруп, анализдеп, байкап туруп мен ушундай чочуркадым да, кооптондум. Эгерде ушул настроениялардын баары көчөгө чыгып кетсе, элестетсеңер кандай хаос болот. Мейли барып тартып алышсын, мейли жемкорлор, паракорлор экен тоноп тур мамлекетти. Баргыла, тартып алгыла, мыйзамга карабагыла, тартып алгыла. Бирок эртең эмне болот? Эртең сиздин мүлкүңүз тартып алат. Эртең бунун мүлкүн тартып алат. Эртең ак эмгеги менен тапкан адамдын мүлкүн тартып алат. Анткени тартып алса болот экен да, мыйзам иштебейт экен, мамлекеттин кереги жок экен деген ушундай бир түшүнүк пайда болот да. Ошол жагынан бул өтө мындай кооптуу көрүнүш болуп атат. Менин оюмча эми сыймык өзү юрист болгондон кийин тескерисинче мыйзамдуулукту сактаганга чакырыш керек эле да. Анан кийин мыйзам иштебейт. Эми мыйзам иштебегенден кийин мыйзамды нарып түртүп койгонубуз туура эмес да. Ошон үчүн сыймык менин оюмда сыймык андай чакырык тыштардан көрө жүргүлө мына мамлекет күрөшүш керек эле ушу менен. Мамлекет ушуларга чара көрүш керек эле. Эмне үчүн мамлекет иштебейт деген маселени болгондо биз колдоп кетет элек да. Сиз кандай ойлойсуз Серед ага? Кооптонуу жагы көбүрөөкпү сизде же кандай болду? Ну менин оюм боюнча негизи башкача болуп атат да. Себеби мындай болуп атат да, ар бир пикирди, ар бир чакырууну анын максатын карата таразалаш керек да, баа бериш керек. Себеби биз деле карапайым эл арасында кесиптештер менен, достор менен чогуу эле ушундай сөздөрдү айтып атабыз. Но бирок биздин максатыбыз бири бирибиздин ой пикири менен бөлүшүү. Бөлүшүп атабыз, айтып атабыз, алмаштырып атабыз, эмне болуп атат. Же мисалы экономисттер. Алар ушул менчиктештирүүнү караганда алар карап атат экономикалык көрсөтүчтөргө жетиштиби, жетишкен жокпу. Эмне үчүн ушундай болду? Ушундай таразалат. Же тарыхчылар. Алар тарыхка кирип атканда тарыхты жазып атат да. Кандай чечимдер кабыл алынды, кандай мыйзамдар кабыл алган, кайсы саясатчы кандай сөз айтты. Вот ошонун баарын топтоп киргизип атат. А эгер мисалы шайлоо учурунда саясатчылар, коомдук ишмерлер ушундай ачык эле чакырып атканда, Клара айым айткандай мыйзамсыз жол менен түртүп атканда, анда бир кызыктуу нерсе болуп атат да. Бул негизи ушул бычактай болуп атат да. Бычак менен негизи этти турса болот, адамды бычактаса болот. Вот ошону абайлаш керек да, караш керек. Кайсы максат менен ушундай маселелер көтөрүлүп атат? Негизи мындай караганда жалгыз эле Кыргызстан эмес. Жалпы эле союз учурунда, вот агайыбыз айткандай, союз учурунда баары эле иштеп атканда, бирок бир заматта 92-93 жылдарында мындай айткандай социалисттик менчиктик жок болуп калган. Баары эле мындай жеке менчилик катары, акционердик менчик катары башка жол менен кетип калган. Бул бир маселе. Но бирок ушундай так эле маселе жалгыз эле биздин жаңы мындай айтканда эгемендүү өлкөлөрдө эмес. Бул негизи чыгыш европалык өлкөлөрдө ушундай болду. Улуу Британияда мисалы Маргарет Тэтчер болуп атканда 80-ж жылдарында ал деле менчиктештүү аркылуу көп нерселерди чыгарып койду менчик колдорго. Вот аны 90-ж жылдарынан баштап тиякта деле нааразычылык көрсөтүп атат. То есть мындай айтканда мындай маселелер көп. А бирок кайсы жол менен чечиш керек, аны ойлонуш керек да. Эгер аны мисалы түртүп эле көтөрөлү, Клара айым айткандай мындан азыр бүгүн тартып алабыз, а бирок эртең бийликке башкалар келгенде кандай болот? А негизи мындай караганда экономикасы азыр башка болуп атпайбы? Ким бирөө ушу менчиктүүчү алып алгандан кийин деле, мүлктү алгандан кийин эле алар негизи мындай айталы, адилетсиз, но бирок мыйзамдуу жол менен алган да. Ошо учурундагы мыйзам негизинде аны алышкан.
Вот я азыр ушу аны там башка адамдарга сатып, башка адамдарга берип, алмаштырып, бирөлөр жагылып, азыр эмне болуп атат? Башка адамдар келди да бийликке. Башка адамдар ээ болуп атат мүлккө. Вот ошону караганда бүгүнкү жылды карабай эле мүмкүнчүлүк болгондо биздин келечегибизди караш керек да. Вот мамлекет тарабынан мамлекет кемне керек? Алар карабайт да. Мисалы, бул ишкана бул мырзага же бул айымга кирет депчи. Эң биринчи максат ушу ишкана иштетип, анын натыйжасы жакшы болуп, бюджетке толук каражат келсин деген. Ушу максат болот. Системада иштеш керек деген эле нерсе болгон. Сиз кандай пикир болсо? Негизи баягы сыймыктын мындай патриоттук сезими туура да, бирок көтөрүп аткан маселелери аны кантип аткаруу албетте таптаза туура эмес, мыйзамга дагы, конституцияга дагы туура эмес келет. Себеп дегенде ар бир рынок экономикасына өтүп аткан мамлекет, мисалы үчүн батыштагы мамлекеттер, мына Азиядагы мамлекеттер баарын тең үлгү кылып дракон деп айтып атабыз. Рынок экономикасына кирип атканда конституциясына биринчи кылып жазган жеке менчик кол тийгиз деп. Биз дагы рынок экономикасына кирип атканда ошо 90-жылдары ошентип жазылган жеке менчик бул кол тийгиз деп. Анан кийин бирок 90-жылы жанагындай приватизация болду. Бүт мамлекеттик жанагы менчиктер жеке менчикке өттү. Ошол кездеги мыйзамдар менен өттү. Баары тең башка колго өттү. Алар сатып башкаларга өтүп уже бир нече жолу алмашып кетти да кожоюндары. Анан эми сыймык айтып атат, мен 15 жылдан бери же канча жылдан бери мына мамлекеттик кызматта иштеп, анан кийин эчтекес калдым дейт да. Анан ошондуктан биз азыр кустурабыз баарын. Баарын кустурабыз, 10,000 бала чогулабыз да, барабыз дагы баардыгын тең жаштырып алабыз тиги эмеге, мамлекеттик немеге, мүлккө деп айтып атат да. Мындай болгондо азыр ким өзүнүн менчигин бергиси келсин? Бул өлкөнү хаоско алып бара турган жолда. Мисалы үчүн СССРдан коркуп отуруп, баягы кап өлкөлөрчү, капиталисттик өлкөлөр, СССРдан коркуп отуруп 70 жылдан СССРды кулатып тынышпадыбы? Мына ошондой жол да булчу. Анан ошондуктан мындайча айтканда сыймык өзү жанагындай прокуратурада иштегенден кийин, укукту жакшы билгенден кийин сен негерде айтып атасыңбы, ошонун чечүүчү жолдорун кошо айтышың керек да. Ал болсо чечүүчү жолдорун өтө таң калыштуу айтып атпайбы? Ал айтат, силер дейт ачка болуп атасыңарбы? Акаевка то есть жанагы бийлик эме мүлктү кайтаргыңар керекпи? Акаевка баргыла ачка отурасыңарбы? Анда Балбак Байкен бар, Балбакка баргыла, министр кимге баргыла, Кочкоровко баргыла, фейсбуктан түшпөй атат дейт. Жок, ал деген саясий нерселерди айтып атат да. Демек ошонун чечүүчү нерсесин кошо айтыш керек да. Мисалы үчүн айтыш керек болчу, мына закондорду оңдойлу, же болбосо жаңы закон кабыл алалы, мынакей биз ушундай жол менен баратабыз саясатка деп. А эмне үчүн Меркель өзүңүз айтканда агрессивдүү вариантына ооп атат деп ойлойсуз? Ал мындайча айтканда анын мен бүт сөздөрүн баарын карап атам, себеп дегенде баягы анализ кылыш керек. Анан карап атам, ал толпага иштеп атат да. Толпага жана өзү айткан 10,000 кишиге иштеп атат. Ошондой кылып сүйлөп атат. Мына мен бир эле мисалын айтайын. Амангелди Муралиев дейт. Кумтөрдө директорлор кеңешинде турганда 85 000 доллар алган дейт. Эми ал деген ошондой келишим түзүлгөн да. Аны ошол жерге койду. Ага чейинки адамдардын баары ошончо акчаны алып отурду да. А бирок ошол эң көп мындайча айтканда айткан адамдардын баары эң көп мамлекеттик кызматта отурган адамдар, анан толпага иштеп ошолордун баарын азыр барып 10,000 кишини алып барып эле баарын жаштырып ала коебуз деп атат да. Клара айым, сиз кандай ойлойсуз? Мунун себеби эмнеде? Ошондой тартып алыш керек, кустуруп алыш керек, басып алыш керек деген өгүттөгү чакыркы бар.
Эми мен баягы сыймыкты өзүм тааныйм, мен өзүм студентим. Сыймык кийинчерээк да мындай бир топ проблемаларды талкуулап түшүнүп жүрдүк. Сыймык өзү андан мындай эмоционалдык жигит да, ушундай эмоцияга берилип кетет. Бул жерде мен кандайдыр бир атайын бир пландаштырылган бир максат менен жасалган иште ойлобойм. Сыймык мүмкүн чындап эле баягы кийин максат Мамытканов деле айтпадыбы, эмоцияга берилип кеткен экен депчи. Мүмкүн ошондой болгондор. Анан эми сыймыкты кандайдыр бир мыйзамда көрсөтүлгөн жоопкерчиликке тартыш керек деген дагы талапты койбойм. Анткени бул жерде сөз болду. Айтылды, ошол сөз колдоого ээ болуп кетти да. Бирок анын артында, ал сөздүн артында аракет жок да. Эгерде сыймык мисалы ушинтип чындап эле баягы элди топтоп, күнүгө үгүттөп, ошондой бир өзүнүн бир максаты болсо, анда айтсак болот эле, а буга бир жоопкерчилик көрүш керек экен депчи. Жоопкерчиликке тартылып кете турган болсо, анда бул жерде терс көрүнүш болуп кетет. Анда сөз эркиндигине андан бир чоң бир мындай коркунуч, бир зыяны тийип кала турган бир неме болот да, мисал болот. Бизде эми бул кайрылуулар айтып чыккан маселелер, көтөрүп чыккан маселелерди баарыбыз эле өзөгү бар деп түшүнүп атабыз да. Ооба. Бирок ошонун далили болсо, мыйзам менен сүйлөшсөк, айныгыз фактыларды келтирип туруп, мына ушуну момундай жол менен чечели деген чакырык болсо, мындан да күчтүү болот беле деген нерсе да турат да бул жерде. Ооба. Кандай эсти? Эми бул жерде Кыргызстанда мындай да, баягы бүгүн баарыбыз асмандан түшө калгандай сүйлөбөйлү да. Кыргызстанда мыйзам иштебейт. Мыйзамдар иштебейт. Мисалы үчүн биздин кылмыш кодексинин 323 статьясы бар, беренеси бар. Бул баягы мыйзамсыз байуу деген бар. Бирок ушуну баягы юристтер айтып коет, мёртвый деп коет да баягы, өлгөн. Эч кандай иштебейт, анткени иштетиши оор. Мисалы үчүн 3 жылдан бери 3 өкүм чыкты. Ошо баягы Түлеевке чыкты, тиги кимдерге чыкты, ошо бул баягы бийлик колдонуп атат да. Бул жерден кептин баарысы сыймыкты эмес, кеп деген коррупцияда болуп атат да. Ошон үчүн биз баягы өзүбүздүн темабызды сыймыкты айтпай эле, биз коррупцияны айтыш керек да. Ошо коррупцияны көрсөткөн сыймык болуп атат. Эми туура баягы кате кетирип атат, мыйзамдык жолун айтпайт деп атат. Бирок ошо мыйзамдар жакшы иштебегендиктен менимче сыймык ошондойго барды да. Эми эгерде биз коом өнүгүсүн десек, сыймыкты эле карап турбай, биз жардам беришибиз керек агачы. Биз мыйзамдык жагына коюшубуз керек. Мунун жолдору барбы? Бар. Мисалы үчүн жанагы жоосундар боюнча да конфискация деген бар. Ошол кылмыш кодексинде конфискация бар. Мыйзамсыз байуу деген беренелер бар да, бирок алар иштебейт көпчүлүгүчү. Ошон үчүн баягы элде ишениш жок. Бирок муну жолун таап чыгып кетиш мүмкүнбү? Мүмкүн. Мисалы үчүн мына биздин эле мурунку бир союздук мамлекет жашаган Украина жолун тапты, Армения жолун тапты. Мисалы үчүн Украина болсо жарандык кодекстерге өзгөртүү киргизип отуруп ушундай бир жол ачып койду да, мисалы үчүн коррупция менен каршы күрөшкөнгө. Ал эми Армения болсо өзүнчө закон алды, жарандык конфискация деген. Мына ушундай жанагы 2003 жылы кабыл алынган ООНдун өзүнүн конвенциясы бар коррупцияга каршы дегенчи. Мына ошонун 20-нчы статьясы боюнча аны биз 2005 жылы ратификациялаганбыз, өзүбүз милдеттерди моюнга алганбыз, ошону иштетиш керек. А бирок биздин бийлик ошого барбай атпайбы? Мисалы үчүн коррупция менен күрөшөм деген жалгыз эле сыймык эмес, биздин президентибиздин баштан баштап аяк тетиги жөнөкөй адамдардын бүт баарысы айтат, ушу коррупциядан биз жатадык, ушуга каршы күрөшөлү деп. Тачыгүл шайлоого барып атканда баягы коррупция менен күрөш лозунг болуп чыгат. Мисалы үчүн менин чөнтөгүмдө баланча коррупциянын тизмеси бар, анан ошону менен күрөшөм депчи. А чындыгында ошондой көрүнүш бар. Ошон үчүн туура баягы бир эле киши баягы сыймык мындай айтты, сыймык тигиндей айтты деп сыймыкты айтпай, ошо колубуздан келишинче жардам берели, а чындыгында маселени туура көтөрүп атат бул жигитчи. Кандай жол менен азыр мыйзамдуу талаада ушул маселелерди талкуулай алабыз биз? Мындай да, баягы биз коррупция менен күрөшүү деген деле мисалы азыркы эле бүгүнкү болуп аткан бир практикабызды карап көрөлүчү. Мына азыр түрмөдө канча киши отурат коррупция мененчи? Мына эки премьер министрибиз отурат, туурабы? Бир нече жогорку кызматтарда иштеген адамдар отурат. Ошолордун ичинен кимиси мойнуна алып, мен коррупционермин, чын эле мен мамлекеттин мүлкүн жеп койдум эле деп акча төгүп берди. Бар, таанып атпайбы? А эртең ошол жана сыймык айтып аткан тизмедегилердин кимиси мойнуна алат? Мен чын эле мамлекеттин немесин жеп алдым деп. Буга чейин бардык документтер бүттү да. Ал ошол убактагы мыйзамдар менен иштелди да. Ошол убактагы мыйзамдарга тууралаанып туруп, анан мына 30 жылдан бери ошол документтердин баары неме болду да? Бул өтө татаал процесс да. Анан эгерде биз аны жок, мыйзамдардын баарын жокко чыгарабыз, бүт баарын өрттөйбүз,
сен бәрібір сен мизамсыз байығансың деп тұрып тартып алып тұрып ортақ алып қойсақ анда ертеңгі келешекте башқалар да ошондой өргенге болады. Мына бұл жағы өте татал процесс болот па? Ошондан біз қандай болған күнде дағы біз мұны мизамды жолына таушыбыз керек. Мизамды жолын таушыбыз керек. Мына мысалы мен Қытайды ушул мәселе бойынша біраз изіп айтып көргөм. Қытайда бүгінгі күнге чейін нечен адамдар 8 жылдап, 9 жылдап ушул Қытайда да ушундай баягы менчиктештирүү болгонда, анан аларда эртерек токтоткон менчиктештирүүнү, анан кайра ошол мыйзамсыз менчиктештирилип кеткендердин баарын кайра мамлекетке ала баштаган. Анан ошол ала баштаганда бүгүнкү күнгө чейин 10 жылдап соттошуп аткандар бар. 10 жылдап соттошуп ошол убактагы мыйзамдарга мына мен могу жерине момундагы туура кылып алгам депчи. А бизде дагы эртең ошол эле жанагы ата талап аткандардын мүлктөрүн текшерип, анан эртең аны баары сот аркылуу чечилиш керек да. Туурабы? Мыйзам бар туура эле туура эмес экен деп туруп алганга болбойт да. А соттолгондо бери дегенде 10 жылдап соттошушат аларчы. Бери жыл 10 жылдап соттошушат. Ошондуктан бул процессте жанагыдай алып туруп, бар туура эле күчкө салып тартып алып коебуз дегендин өзү ушул жогорку билимдүү юридический билими бар балдардын бир 7-8 класстын балдарынын деңгээлиндеги сүйлөп атканы менин оюмча бул жөн эле карапайым элдин психологиясына ойноп атканы. Алар менин оюмча бир нече жыл 15 жылга жакын иштептир э прокуратурада. 15 жылга жакын иштеген юрист адамдын андай сүйлөгөнү атайлап туруп карапайым элдин психологиясына ойноп ошо карапайым элди эле жөн эле дүрбүтүп атканы. Болбочу болсо ал менден жакшы билет. Мен юрист эмесмин. Бирок юрист болбосом да жанагылардын баарын билип атам. Ал андан да жакшы билет. Бирок билип туруп эле карапайым эл байкушту кыйнап эй, доо жүргүлө барабыз да тартып. Анын мындай билими жок, юридикалык билими жок, карапайым эл ойлоп атат. Чын эле жабылып барып, анан кийин эй, давай. Сен тет жерде бир магазиниң, бул жерде бир заводуң, бул жерде бир немең бар экен. Бүт мамлекетке катта десе эле ал кокуй деп эле шак каттап берет экен деп ойлоп атат эл карапайым эл. Андай болбойт да. Андай болбойт да. Андай эч жерде болбойт. Ал деген документтерди көрсөтөт, немелерди көрсөтөт. Анан ошентип айтканынын өзүндө мындайча айтканда коомду дүргүтүү, коомдун карапайым элдин психологиясына ойноо, атайлап коомдун тынчтыгын бузуу деп аталат булчу. Кларайым, эми бул бүгүн бир киши, эртең дагы башка адам, дагы 5-6 киши бул маселени көтөрүшү мүмкүн да. Акаевдин убагында, Бакиевдин убагында, андан бери деле мисалы канча киши бийликте жүрүп кандай аракеттерге баргандыгын өзгөчө ошол биз айтып атабыз массалык менчиктештирүүнүн маалында колунан келгени, бийлигин колдонгону, кымырып кеткени, уурдап кеткени толтура да. Мисалычы. Эми ошондой ирээтте турган же болбосо ошол категорияга кирет делген адамдардын баардыгы үчүн мыйзам реакция кыла алабы бүгүн? Азыркы күндө реакция кыла турган мыйзам жагынан алып көрсөк толук мүмкүнчүлүк бар. Декларация сөзсүз түрдө толтуруш керек деген мыйзам 10 жылдан ашып кетти. 2008 жылы кабыл алынган болуш керек. Декларациялар толтурулуп келатат. Бирок ошол декларацияны текшерген киши жок. Мына ишенесиңерби, 2 жыл мурун мен да ушундай бир изилдеп көрөнчү ушу көйгөйдү деп декларациялардан баштадым да, мен соттордун декларациясынан баштадым. Жогорку соттун судьялары көрсөтүп атат. Билдеген особняк 400 квадрат особнякты көрсөтүп атат. 150 миң долларлык машинасын көрсөтүп атат. 200 миң доллар ушул жылы киреше алдым деп көрсөтүп атат. Ачык эле көрсөтүп атат. Ачык көрсөткөнү ал билет, аны эч ким текшербейт, эч ким сурабайт. Сен каяктан алдың, сен өмүр бою сот иштесең, мамлекеттен айлык алсаң, алданы каяктан алдың деп эч ким сурабайт. Декларация текшерилдиби деп да коет дагы болду. А бирок мыйзам милдеттендирип атат да. Эгерде чыгашасы мыйзамдуу кирешеси менен айырма болсо, ашып атса чыгымы, анда сөзсүз түрдө текшергиле деп атат. Мына мыйзамда көрсөтүлүп турат. Ооба. Эгерде прокуратура өткөрүп бергиле, прокуратура текшерсин, иш козголсун деп атат. Жоопкерчилиги турат жаза кодексинде. Ошол ишти мамлекет кылбай атат. Анткени ким кылат? Мамлекеттин баары коррупцияга батып турса, прокуратурасы батып калса, финполу батып калса, бүт эле батып турса, аны кыла турган, ошол жерде кыла турган, текшере турган, жоопкерчиликке тарта турган таза адам калган жок мамлекеттик системада. Ушул маселени көтөрүш керек эле да, сыймык. База бар механизм. Мамлекетке талап коюш керек да, жүргүлө барып туруп эле тартып алабыз дебеш керек. Мамлекетке коюш керек ушул талапты. Иштебейсиңерби? Мыйзамды аткарбайсыңарбы? Аны элдер айтып атат, мыйзам иштебесе эмне кылабыт? Мыйзам өзү менен өзү иштебейт да.
мыйзам деген мыйзамды адамдар иштетет, мыйзамды мамлекет иштетет. Ошон үчүн талап туура коюлуш керек эле да, менин оюмча бул. Кабылдыга, кандай ойлойсуз? Менчи туура Кларайым туура айтып атат, жана декларацияны аябай күчтөндүрүш керек да. Анан талапты катуу коюш керек. Мына азыр деле жогорку кеңештин мөнөтү бүтө элек. Азыр деле ошо мыйзам, жаңы мыйзам киргизсе болот, же болбосо ошо мурдакы мыйзамдарды оңдоп, талапты катуу коюп жасаса болот. И мисалы үчүн ал жерде жанагы чыгып атпайбы ар кимдин мүлктөрү, туугандарынын мүлктөрүн жасап атышат, баарын жасап атышат. Бирок жанагы Армениянын немесинде карасаңыз, алар да айтып атпайбы, мүлкүңдүн булагын билгизе албасаң, далилдеп бере албасаң, анда алып коебуз депчи. Ал 30 жылдын мөөнөтүн да алып атат алар. Ооба. Анан ошондуктан мына ушундай бир катуу чоң талаптар керек да. Өзүнө эле эмес, жана туугандарыныкын кошо. Мисалы үчүн карап атпайсызбы? Бир айталы генералдык прокурорбу же мурдакы министрби, ал өзүнүкүн жазып атат, өзүндө бир жип, анан бир үй болушу мүмкүн да. А 18-деги баласыныкы 5-6 ишканасы болуп атпайбы? Миллиондогон акчалар менен. Ошол бала кантип ошол акчаларды таба алат? Таба албайт да. Демек ошондой негизде караш керек да, ушундай кылып катуулаш керек. Мүмкүнбү? Болот, мүмкүн. Мисалы үчүн мыйзамды киргизип, жакшылап иштеп чыгыш керек мынакей азыркы жогорку кеңеш. Эмне үчүн мына ушундай сыймык болбосо башка бирөө деле айтып чыкмак муну? Айтып эле жүргөн нерселер бир гана сыймык системна. Күн сайын кечинде айтып туруп алды да, ошондо мынтип массага жарыялап туруп эметип атат да. Айтылып эле коррупция менен күрөштө эле жүрүп келген, балким Акаевдин, Бакиевдин учурунда жанагындай декларативный болсо, Атамбаевдин учурунда шоу менен болсо, азыр бир аз мындай системага түшүп кичине жакшыраак болуп келатат. Мындай кармап атышат, көрсөтүп атат кантип кармап аткандарын. Бирок дагы бекемдеш керек, демек дагы мындан дагы мындай жанагы тиги немесин бурап аябай толгоп бекемдеш керек. Шерали ага, ошондой мыйзамдык рычаг бар экен деген иштетсе боло тургандыгын кантип көрсөтөбүз? Мындай биякта мындай түшүнүш керек да, себеби Клара айым айткандай чыгышы жана киреши салыштырганда бул негизи мыйзам 2018 жылында кабыл алынган и фактически мындай караганда өткөн жылдан баштап эле иштеп баратат да. Но бирок кандай иштеп баратат? 12 жылдан бери бар да, мурунку кодексте да бар. Анын механизми, анын механизми жок. Жок, а мурда декларация эле болчу. Жок, чыгышы менен салыштырганда. Незаконное обогащение 2000. Жок, незаконное обогащение мен азыр айткан жок, мен декларацияны айтып атам. Вот, аны караганда, ушул декларацияны караганда, тиякта аны эле жалгыз эле мам кызмат агенти эле иштеп атат. Тиякта төрт эле адам. Анан ушул декларацияны чогултканда аны ведомство аралык комиссияны карайт да. Анан уже өзүңөр ойлонсоңор 17 000 мам кызматчылар, анан плюс муниципалдык кызматчылар алып барып тапшырганда берген аны салык кызматына бере элек. Алар чогуу иштеп атат, анан салык кызматка берип атат. Мыйзам боюнча салык. Аны мындай караганда механизмдер жок болуп атпайбы? Салык кызматка аракет кылып атышкан, пока бүгүнкү жылга еще 17-жылы мыйзам кабыл алышты, өткөрүп берди, 2 жылдан бери салык кызматы текшерет. Ошону карап атканда мыйзамды жолдорду мындай караш керек да. Кээде биз деле өтө ишенип калабыз да, бизге деле ушулар айтып атат, башка мындай айткандай өлкөлөрдүн жарандары бизге эле кызып атат, эмне ушул мыйзамга ишенип атасыңар? Мыйзамдарга ишениш керек, но бирок ушул мыйзамды кабыл алгандан кийин эле баары өзгөрүлбөйт да. Механизм керек да, иштетиш керек да. Сыймык азамат көтөрдү ушул маселени, бирок ушундай сыймыктар дагы болот да. Эмне үчүн ушул шайлоо учурунда курч маселелер көтөрүлүп атат? Эмне үчүн иштеген болуп аткан учурунда ушундай маселелер чыкпайт? Эмне үчүн жогорку кеңеш 5 жыл иштеген, ошо депутаттарга бирөө да ушундай маселе менен кайрылган эмес? Вот ушул маселе болуп атат да. Ар тараптуу талдаса болот. Албетте, ар тараптуу караш керек. Баягы коомдук пикир жаралып калды да, коомдук талкуу чыгып калды. Анан бирок биз жанагынтип айрым күрөөбүздү камдап, качан чыгабыз, качан чогулуп чабат экенбиз дегенге эмес, мына мыйзамдык талаага түштү. Биз талап кылган нерсе мыйзамдын күчү менен жасала турган болду деген түшүнүккө ким жеткириш керек? Кантип түзөбүз? Жана айтууда мыйзамсыз байуу беренесин алыптура маселе көтөрүлүп атат. Өкмөт азыр мына баарын ситуацияны көрүп атышат да. Мына президенттин аппараты, өкмөт баары көрүп атат. Албетте президент жанагындай мыйзам киргизе албайт, оңдотуп же эме. Бирок өкмөт аркылуу жасаса болот да, карап мына
граждандарда мондай проблемалар бар экен, иштеп чыккыла жаңы мыйзам же болбосо эскилерди оңдогула, бекемдегиле деп талаптарын катуу койгула деп. Азыр мына депутаттар милдеттүү алып киргизсин, дароо баягы немеге алып кирип туруп киргизгенде ал бир маселе да, экинчи маселе бул жерде жанагы оюнда болушу мүмкүн да. Мисалы үчүн баарыбыз айтып атпайбызбы, туура Пашинян мынтип бакырып өкүргөн жок да, ал унчукпай эле акырын мыйзамды эметти дагы, өзү премьер-министр акырын киргизип туруп бекитип койду. Эми бирок ошол мыйзам иштейби иштебейби белгисиз да. А бирок бизге ошол жакты, и мынакей биздин граждандар ошентип ошолордун үлгүсүндө кыйкырып атат. Бирок иштейби иштебейби, Пашинян айткан жок да, 10 000 кишини алып барып туруп алып коем же минтип коем же болбосо прокуратураны алып коем деп. Ал да билет, ар жагында гражданский согуш болуп кетер, ким эле бийлиги эмесин тиги менчигин берип койсун. Саакашвили 5 олигархты билесиздер, жанагы мүлктөрүн бөлүп мындай артыктарын алган билесиздер. Ошондо бирөөнү араң, бирөөнү эле аскер жиберген, көрсөткөн вертолет менен түшүрүп ошолор. Себептен да алар куралчан болгон баары тең. Ошо үйдөн качып чыккандарын көрбөдүңүздөр, бүт куралчан атышып качып атышат. Ал ошондуктан кылган. А бирок Саакашвили эгер алар куралсыз болсо андай кылбайт эме болчу, билет да аркасы эмне менен бүтөрүн. Анан ошол эле оюндардын арасында саясий оюндар чыгат да. Мисалы мыйзамсыз менчик иштөөчү болуп атканда Торосияны карап эле, бая ЮКАС бар эмес беле, анын чечими негизи мыйзамсыз менчик иштөөчү болгон деп эле өкмөт деп атам да, мамлекет өзүнө мүлктүн баарын тартып койду. Но бирок ал азыр айтып атат, мени оппозиционер катары, демократ катары кысымчылык көрсөтүп атат деп. Бизде деле ушундайлар бар, факторлор. Ушундай эле адамдар бар бизге окшоп. Баары бир экинчи жагы чыгат, үчүнчү жагы чыгат. Бул жерде бир эме бар да мындай. Жанагы көбүнчө бир болдун депутаттарын айтып атпайбы? Мында бир бол азыр ушул жерден өзүнө саясий алып алса болот. Мыйзамдарды иштеп чыгып, же болбосо эскилерин оңдоп туруп киргизсин. Дагы күчөтө турган. Дагы күчөтүп туруп. Көрсөт. Кандай дейсиз? Эми баягы жерде мындай бул маселе терең турат да. Коомдук адилеттүүлүк деген бар да. Ошо адилеттүүлүктүн негизинде мамлекет курулуш керек да. Биз ошентип курабыз деп ойлогонбуз, бирок баягы 200 гана киши байып, калганын баарысы итке минип калбадыбы? Ошол маселе көтөрүлүп атат да. Биз мыйзамдык, өзүң сурап атасың мыйзамдык жагы депчи, мыйзамдык жагы бизде бар. Жанагы кылмыш кодексиндеги бир 6-7 статьялар бар да, ошо боюнчачы, ошолорду иштетсе болот. А иштете турган ким? Иштете турган өкмөт да, иштете турган укук коргоо органдары. Алар иштетпей атпайбы? Алар иштетпейт. Эгерде ошо болгон эле беренелерди иштетип, мына момомдой экен, тиги тигиндей экен деп ошонун результатын элге берип турса, анда мындай чыкпайт болчу. Ошол жерден, бул жерден сыймыктын чыкканы бул баягы өкмөттүн укук коргоо органдарынын биздин башкы прокуратуранын иштебегендиги. Буларды качан иштетет? Мисалы үчүн азыр чокум айтып атат, тиги 2-3 эме отурат, тиги премьер министр отурат депчи, бул баягы саясий күрөштү иштелет да. Өзүңдүн оппонентиңди колдон буттан кармаш үчүн, анткени биринчи капитал таза болбойт көпчүлүк убакта. Таза сен бийликке бара албайсың, акчаң болбосо депутат боло албайсың. Аны биз баарыбыз эле көрдүк да. Ошонун бүт бардыгын ошо өкмөт иштетпегендиктен, бийлик иштетпегенден чыгып атат да. Эми муну эмне кылыш керек? Муну мыйзамды жанагы 10 жыл 5 жыл соттошпас үчүн атайын башка бир мыйзам кабыл алыш керек менин оюмчачы. Ошо граждандык конфискация боюнча андай бар. Андай дейт, Америкада 18-нчы кылымда кирген. Аны биз эми карап отурсакчы, бирок ошого бара алабы? Мына табылды айтып атат, ошого азыркы депутаттар, бир болдун депутаттар бара алабы? Бара алышпайтлар. Анткени бийлик, байлыктын жаратылышы ушундай болот, байлыгын эч ким бергиси келбейт. Ал кандай алды, ал байлыкта, ошон үчүн баягы элдин эрки керек, президенттин эрки керек, айтып атат президент деп, элдин эрки керек. Бул жерде биз баягы баарыбыз эле сыймыкты, бирибиз жагыбыз мактап, бир жагыбыз жамандабай, мунун бир жолун табыш керек. Бир кишинин колунан келбейт оор нерсе да. Бирок ушундай көйгөй Кыргызстанда бар. Мисалы үчүн мына биз өзүбүз ушул боюнча иштеп атабыз, баягы мыйзамдык жагын карап туруп, ушу Кыргызстанга кандай жолу ыңгайлуу. Мисалы үчүн кан төгүлбөсүн, түрмөгө отурбасын, өзүнүн баягы оокатын кылып, балким бир заводду алып, аны дагы өстүрдү, ошонун пайдасын көрсүн, бирок коомго дагы бир жакшылык алып келсин деген маселеде. Эгерде ушул ойдон калтырып койсок, бизде коомдо социалдык конфликт деген бар. Ал социалдык конфликтти бул негизги булагын, негизги эмесин байлык чечет. Байлык кимде болсо, кандай болсо, социалдык конфликттин булагы ушу болот. Ошон үчүн ушуга биз жеткизбешибиз керек. Эми мындай да, мына ушул бул иш
эми ордунан козголуп калды. Муз ба жарылды дегендейчи. Эми көпчүлүк адамдын ичкүйдүсү бар болчу да, тетигил мага окшоп эле жүрүп эле лаборант болуп чогуу иштеп жүрүп эле анан миллионер болуп кетти. Мен болсо дагы деле университетте байкуш болуп жүрөм деген адамдар маселенчи. Анан ошол ичкүйдүлүктүн баары бүгүн агылып сыртка чыгып кетти. Анан ошонун себепкери жанагы жигитибиз болуп отурат. Эми муну ушул боюнча калтырса анда бул уланып кете берет. А бул мамлекеттин колунан эч нерсе келбейт экен, айтылып-айтылып кала берет экен, мынакей деп анан жанагы көтөрүп аткан балдарыбызды дагы айтат, ай эме колуңардан келбейт экен деп. Бул биринчи жөнөкөй тынч бүтүп калган жагы, экинчи бүтүп калган, экинчи жагы чындап эле азыр кыйналды болуп турабыз да. Мисалы мына канча миңдеген мигранттарыбыз чет өлкөдөн келип атат. Алардын баары жумушсуз. Азыр келгендердин баары жумушсуз. Канча адам бул эки айдын ичинде жакырланып калды, мурдагыдан да жакырланып калды. Азыр тамагы, жерге тамагы жок болуп калды. А мындай кыйналып аткан адамдардын көзүнө азыр баягы берем дегенде бирөөнү таппайсың, алам дегенде алтоо бар дегендей сыймык барып тартып албайлыбы десе ошол жерден барып туруп өзү да кошуп бир нерсе алчудай болгон абал түзүлүп атат да, өзү деле барып ошол жерден бир нерсе алып эле анан байып калчудай болуп турат. Ал мамлекетке дегенде мурда дагычы мына ушундай абалда чынында эл толкуп да кетиши мүмкүн. Мына ушундай кырдаалды жөнгө салыш үчүн бул жерде эми мыйзамдуу айтып атпайбызбы, жана мыйзам жактарын кайра бир карап чыгып жогорку кеңеш ушуну карап чыкса деп. Мыйзамдуу жолу турат да. Эми мыйзамдуу жолу 17-жылы жаңыдан кабыл алды декларация жөнүндө мыйзам деп атайын мыйзам кабыл алышты. Ал жерде салык кызматына мурунку кадр кызматы карачу эле салык кызматына өткөрүп берди декларациялардын баарын текшергиле деп салык кызматына өткөрүп бергени салык кызматынын базасы бар да. Алар кире коет да, эмнеси бар экен депчи. Анан чыгып атат да, чыгып атат. Мен баягы баарын мониторинг кылган жокмун, баягы соттор жагын карадым да, сотторунку чыгып атат, көрсөтпөй атат соттор. Мен жана айтып атпаймынбы, көрсөтүп койгону дагы бар, эчтекеден коркпой эле, жашырганы дагы бар. Ошо жашыргандардыкы чыгып калып атат дагы, анан аны салык кызматы жиберип атат. Силер жашырып коюпсуз го, сот, сот, башкасын айтпай эле коеюн. Сот деген эми өзүңүз билесиңер, кынтыксыз болуш керек да. Таза болуш керек. Анан сиз муну жашырып коюпсуз го, жазып койбойсузбу кайра деп декларациясын берип атат кайра. Аны текшергендин ордуна эмнеге жашырдың? Жашырып аткандан кийин ал жерде бир нерсе бар да. Анан азыр айтып атасыңар кандай жолу бар депчи. Андай жолду мына 2 жыл мурун расмий түрдө президенттин аппаратына, коопсуздук комитетине расмий түрдө бир топ материалдарды изилдеп чыгып, чет элдик тажрыйбаны изилдеп чыгып туруп, расмий түрдө биз жөнөткөнбүз. Немесин да иштеп чыкканбыз, жобосун дагы. Бир коомдук комиссия түзүп койгулачы. Арасына депутаттар кирсин, башкалар кирсин, мындай профессионалдар кирсин. Ошол коомдук комиссияга 2 ай убакыт бергиле дагы эң жогорку кызматтагы адамдарды жана сотторду биз баарын текшерип чыгалы. Бизге шарт түзүп бергиле. Ошо базаларга эле достук берип койгула, ГРС менен налоговыйдын. Ошолор бизге жардам берип турсун деп баарын жашынакка алып жазып бердик. Коопсуздук кеңешинин бир өзүнүн бир кызматкери менен сүйлөштүк, 2-3 жолу тегерек стол өткөрдүк, карайбыз, изилдейбиз деди. Болду, ошойдон турат. Мына жол ошондой кылып койсо болбойбу? Болот. Болот. Ачык айкын иштетип койсун. Берсин декларацияларды, мына 19-жылкы декларацияларды берсин. Мына биз эле отуруп бир 20 киши отурса эле иштеп коет. Жок, ошону талап кыла турган бул жогорку кеңеш да, туурабы? Мыйзамдын аткарылышын талап кыла турган, көзөмөлдөй турган жогорку кеңеш. Көрүп атасыңар, жогорку кеңештин кеңеши. Эми ошол жогорку кеңеш ошону талап кылабы? Талап кылбайт. Мына ушундай болот да. Ким талап кылат? Олигарх коррупционерлердин баары жогорку кеңеште отурса ким талап кылат? Аларды шайлаган ким? Ким шайлаган? Сиз экөөңүз шайлагансыз да. Элдин дүүлүгүп кеткени, көтөрүлүп кеткенине сыймык күнөл деп атабыз да. А чындыгында сыймык эмес. Мисалы мына Клара абдан жакшы айтып берди, мыйзамдык жактары бар. Кылмыш кодексинде бар, башкаларда бар. Ошолорду бийлик колдонбой атат да. Демек, кеп сыймыкта эмес. Кеп ошо мыйзам алган мыйзамдарды иштеткенге жарабай аткан мамлекеттик бийликте. Элди ушунча деңгээлге алып келип койгон, жарды кылып койгон, итке мингизген мамлекеттик бийликти болуп атпайбы? Сөзүн ачыгыч, анан баягы биз ошо сыймыктын аркасынан эл көтөрүлүп кетсе, анан эртең кан төгүлүп кетет, андай болбой эле койсун. Анан максат эле айтып атат жанагы Мамытканов айтты, биз эч кандай митингке чыкпайбыз деди. Бирок баягы элдин бул жерде баягы коомдук аң сезим деген бар да. А бирок коомдук аң сезим көтөрүлүп атат. Мисалы үчүн карап көрсөңөр, 2005-жылы, 2010-жылы эл толуп калганда эл менчик маселесин көтөргөн эмес. Эл байлыкты көтөргөн эмес. Азыр эл башка маселе көтөрүп атат. Азыр баягы мындай бир тарыхтын тили менен айтканда тап күрөшү бар атат да.
Коопсуздук кеңеши бир нече жолу өттү. Токен тармагында, энергетика тармагында фактылар айтылып, ким конкреттүү жаза алыш керек, ким эмне кылып аткандыгы жөнүндө чейин айтылып, көрсөтүлүп берилип атат да. Декларацияны текшергиле деп дагы басынгыл эки жолу айтылды коопсуздук кеңешинде. Анан бирок ошонун мындай бир ишке ашына келгенде бир саботаждык турат, саботаждык турат. Өздөрүн өздөрү текшериш керек болуп калды. Маселен мына эгерде ушул мына Клара айым айткан жанагы декларациядан баштап эртең комиссия текшере баштаса биздин аз болгондо 80 депутатыбыздын декларациясын на туура эмес болуп, алардын канча бир мүлкүн алышка туура келет, туурабы? Ооба. Мына анан алар эртең ошол жогорку кеңеште отуруп, ошолор бизди колдоп береби? Ошол коомдук комиссияны колдоп береби ошолор? Колдобойт. Алар айтат, айылан айым коомдук комиссияң дагы, башкаң дагы ар жака барыла. Президент указы менен түзсүн, эмне үчүн? Анан ушундай баягы маселелер болуп атпайбы? Ошондуктан биздин оюбузча билбейм мен. Юристтер чечиш керек да. Себеби сиз айткандай маселе катуу козголгондон кийин азыр деле андай фактылар жок деп айта албайбыз да бизчи. Кайсы бир чиновниктер, мамлекеттик кызматта жүргөндөр кандай аракеттерге барып аткандыгын биз билбей атабыз да. Эртең дагы бирөө чыгышы мүмкүн, дагы ондоп дагы чыгышы мүмкүн да. Андай кылганга мүмкүн эмес экендигин бүгүн далилдешибиз керек болуп атат да. Кайсы бир чиновник кайсы бир учурда мамлекеттик кызматты ээлеп туруп мамлекеттин мүлкүн, элдин мүлкүн уурдап алгандыгы үчүн баары бир жооп берет деген түшүнүк, система калыптанышы керек. Ооба, сөзсүз. Ооба, муну калыптандырыш керек. Калыптандырыш керек да. Бул жерде эми баягы жоопкерчилик маселеси керек да. Мисалы үчүн уурдап алган чиновник ал уяты жок чиновник. Аны баягы тиги АБИРге чакырыштын эч кандай кереги жок. Ошону мыйзам боюнча чечиш керек деп ойлойм да. Мисалы үчүн мамлекетти жалгыз эле мыйзам эмес, мамлекетти адеп акылактык нормалар менен да башкарыш керек да. Биз аталар үчүн келген. Ошон үчүн мына ушул боюнча бир биз мамлекеттик масштабтагы мыйзамды иштеп чыгышыбыз керек. Мен эми мыйзамчы болгондон кийин мыйзам деп эле айта берейин. А бирок азыркы биздин жогорку кеңеш ошондой мыйзамды алганга жөндөмсүз. Анткени алар өзлөрүнө каршы барбайт. Ошон үчүн бир жакшы мыйзамды иштеп чыгып туруп, ушул конфискация болобу, люстрация болобу, бүт бардык ушул баягы элдин бийлигин кайра элге бериш, байлыкты бийлик элге бериш керек. Ушул боюнча бир конституциялык деңгээлдеги мыйзамды иштеп чыгып туруп, ошону биз референдум менен алышыбыз керек. Келечекте. Мен бүгүн чыгарып аткан жерим жок баягы пандемиянын убагында анткени баарысы бүркүп кетишет. Ошондой болуп арбасак болбойт. А эл эми бул кыймылдын башында президент туруш керек. Мына азыр баарыбыз тең экзамен берген убагыбыз келди. Мисалы үчүн ар ким өз жүзүбүздү ачышыбыз керек, чыгышыбыз керек, момундай деп. Ошон үчүн мына биздин президентибиз убактысын кетирип койду анча мынча убактысын, бирок азыр дагы кеч эмес. Ошол киши ушуга барыш керек дагы, коомдук бир комиссия түзөбү, кеңешме түзөбү, ушундай бир сөздүн кыскасы айтканда биз терең реформага барышыбыз керек. Кандай реформага барыш керек? Биз ушуга чейин саясий гана реформага барганбыз да, анткени саясат биздин элитаны кызыктырган бул саясат, анткени саясат Кыргызстанда бул байлык да. Азыр биз саясий, экономикалык, социалдык, руханий реформага биз барышыбыз керек. Керек болсо баш мыйзамды биз кайра карап чыгышыбыз керек. Андан башка жол жок. Эгерде ушул ойдон калтырып койсок, сыймыктар көп бизде Кыргызстанда. Чыга берет. Бирөөнү бастырып эртең чыгат. Кыргызстан мактанып атабыз, эки революция кылдык депчи. Бирок эки революция тең жыйынтыгы, натыйжасы аз болуп атпайбы? Жок. Себеп дегенде мынау бүгүнкү биз сүйлөшүп талкуулап аткан нерсенин баары тең ошо эки революцияда чечилиш керек болчу да. А бийликке келип алышып, жанагындай убактылуу өкмөт бир беле деп түзүп алышып, анан ошолорду аткарбай, элдин талаптарын аткарбай, бийликке келип алдык болду эми деп, мына бийликке келип алдык деп Бакиевди чыгарып жүрүшпөдү. Ошондой болуп атпайбы? Ошонун негизинде ушулардын баары келип чыгып атпайбы? Анан кийин эмне үчүн мына азыр ким байке айткандай жана социалдык, экономикалык маселелер көтөрүлө баштады. Себеп дегенде мүмкүнчүлүктөр пайда болду. Мурда тиги режим болчу да. Бир кишинин үй бүлөнүн режими эч кимиси айта албайт аны. А азыр болсо мүмкүнчүлүк бар. Массалык маалымат, соцсеттер баары ачык турат. Сүйлөсөң сүйлө, кандай кааласаң ошондой мнени кимди жамандайм дейсиң, кимди ууру дейсиң, баардыгы тең айта берсең болот. Бирок мыйзам боюнча соттун чечими чыкмайынча эч кимди ууру деп айта албайсың да. Мындайча айтканда
90-чы жылы прихватизация катышкан адамдардын баары уру десек да ал биздин уру болуп атпай. Көрдүңүздөрбү? Анан экинчиси биздин мес уру да болуп атпай, сыртка качып чыгып кеткендер. Миллиондордун баарын ташып, мисалы үчүн Максим Бакиев беркилеп жанышты. Миллиондун баарын ташып чыгып кетип атышпай. Алар биздин уру эмес уже башкаларды багып атат, налог төлөп атат ошол жакка. Ошондуктан биздики мыйзам менен бардыгын тең налог төлөтүп, мисалы үчүн мен эмне үчүн кызыктар эмесмин? Мен да кызыктармын да, налог көбүрөөк төлөнүп, менин мугалимдин акчасы көбөйсүн дегенге. Мен да кызыктармын да. Ошентип баарыбыз тең талап кылып, мынакей депутаттардан, президенттен мыкты мыйзамдарды кабыл алып туруп, биздин жашообузду, элдин жашоосун өзгөртүш керек. Эгерде биз кухняда отуруп алып туруп, ар кимди ушинтип айта берип, анан талап кыла берсек, прокуратура сен эми мен кечээ айтып койдум баланчаны урда деп, уру деп. Сен бүгүн кылмыш ишин ачып, анын мүлктөрүн баарын алып кой деп айта берсек, анда бул өтө жаман неме. Мисалы үчүн биздин балдар буга катышкан жокпуз. Биз Сыймык, мен, Мамыткан мына азыр айтып атышат. Биз катышкан жокпуз, бирок ошол кезде биз иштегенбиз эмеге. Администрация президента ар кайсы тармактарда мамлекеттик кызматта иштегенбиз. А бирок биз азыр мурдакылардын баарын тең кайра кайтаргыла десек туура эмес да, ал ошол кездеги мыйзамдар менен болду. Эми эгерде биз ошону талап кылып алып, анан кийин баарын кайтарып, же болбосо бир беле кылып мындай күч менен эметсек, кийин биздин балдар да азыр чоңоет да. Эми байлык деген андан башка да байлыктар бар. Убактыбыз аз калды. Жок, андан башка да байлыктар бар да. Кийин биздин балдар байыганда да дагы бир Сыймык чыгат да. Давай бөлүшкүлө деп. Анан кийин алар да ушундай кылат да. Бардыгы мыйзам. Бул хаостук нерсе. Мыйзам менен гана иштеш керек. Кандай сөздөр, пикирлер болсо боло берсин. Бул негизи жакшы нерсе. Но бирок аны ойлонуш керек да, өлкөсүнүн келечеги кандай болот, эмне болот. Ушундай мындай айтып атканда, албетте, же мындай чакырыктар чыкканда, ошонун натыйжасы эмнеге алып келет? Албетте, бизде кандай түрлөр бар менчилик? Мисалы, жеке менчиликпи, акционерликпи, же мамлекеттик менчилик болуп атабы? Но бирок эң биринчи, эң негизги максаты болуп атканда жоопкерчилиги. Жоопкерчилиги жок болсо, анда албетте биз деле өнүкпөй калабыз. А эгер бирибиз бири-бирибиз менен талашып, урушуп чыксак эле, анда өлкөбүз деле жок болуп калат го. Жок, ошону дайыма ойлонуш керек да. Кандай болобу, эмне болобу? Биз бүгүн барбыз, эртең биз бүгүн жокпуз. Бирок өлкөбүз калат, калса кандай калтырабыз? Ошону ойлонуш керек да. Андай чакырыктар албетте боло берет, алар боло берсин. Но бирок мындай айткандай чаң тополоң менен тышкары жүрсөк жакшы болот эле. Ооба, чаң тополоңу жок, бирок жанагындай мыйзам алдында баардыгы бирдей жооп бере тургандыгын мээбизге сиңире турган принциптер. Бизде мындай экен да, биздин саясатта анархизм деген түшүнүк бир эле экен. Анархизм дегенчи. Эми бул баягы Европада, Россияда бир топ эле мындай бир жолго түшүп калган түшүнүк да. А бизде болсо азыркы күнгө чейин ушул анархизм деген эмне, анархизм менен кандай ушул агым эмне деген агым түшүнүгү жок экен бул биздин саясатчылардынчы. Мына бүгүнкү жана болуп аткан окуялардын баары ушул анархисттердин иши да. Мына мен 2010 жылкы революцияда жана мамлекеттик комиссияда Ош Жалалабад окуясында комиссияларда болдум да. Мына ошол дал Сыймык айткандай болуп атат да. Жанагы эмелер бар тең балдар барып туруп эле нотариус менен барып жаздырып алган учурлар көп болгон да. А ошондуктан бул өтө начар, эң граждандык согушка алып кете турган нерсе да. Бул жерде мындай да, баягы бүт бардыгы адилетсиздиктен болуп атат да. Туура 90-чы жылдарда бизде приватизация болду. Ошол боюнча атайын документтер чыкты. Бирок ошол приватизациянын майлуу жагын ким пайдаланды? Ошол жерде ошол убакта мамлекеттик бийликте тургандар, ак үйдө тургандар, көк үйдө тургандар пайдаланып калышты. Ошону эл билет да. Ошон үчүн эң биринчи адилеттүүлүктү, эгерде биз адилеттүүлүк жолго койсок, туура бирөөбүз жөндөмдүүбүз, бирөөбүз шыктуубуз, бирөөбүз жалкообуз, адамдардын турмушу бир тегиз болбойт. Бирөө жакшы жашайт, бирөө жаман жашайт. Бирок адилеттүүлүк болсо, мисалы үчүн, ага коомчулук көнөт. Мына мисалы үчүн Раматылык табылды агабыз, Шорону түзгөн э. Мына ушуну кишинин ким айтат? Мына көзөтүп кетти. Мисалы үчүн, анткени ал киши өзүнүн бир тыйындан чогултуп отуруп, ушу жакшы эстелик, элин эстелик таштап кетти. А калгандар болсо отуруп алып мистер 10% болуп атпайбы, жөн эле ручканын учу менен таап, ошон үчүн бул жактан караш керек. Анан эми бияктан ошону кайра келтиргенге болбойт деп атасыңар, мен буга макул эмесмин, кайра келтиргенге болот. Мисалы үчүн эч кандай түрмөгө отургузбай эле, тиги андай бир чоң куугунтуктабай эле, бирок кайра келтирип баягы өзүнүн мүлкүн алып келип ордуна коюп, ортого коюп койсо болот. Андай бизде дүйнөлүк практикада бар. Эми айтайын. Дүйнөлүк практикада мындай да, ушуну туура жолго салышыбыз керек. Биз бардыгын тең кайра алалы да,
кайра алабыз да анан кимге сатабыз? Жок, сен айтып атпай, балансаны алсак деп 100 миллион доллар болот, ошону Кытайдын карышына жөнөтүп коёбуз. Кимге сатабыз? Ошол эле олигархтар сатып алат да, ким сатып алат? Ошо тиги жана 10 миң киши сатып алат экен. Рахмат, табылдыга. Дайыма программанын аягында талкуу күчөп кетет, бирок бир нерсени биз белгилешибиз керек, кандай маселе болбосун, кандай талаш болбосун, кандай мыйзамсыз нерсе болбосун, бардыгын биз кайра эле мыйзамдын диктатурасы, мыйзамдын күчү, мыйзамдын принциптери менен гана чечкенге жетишибиз керек деген ойдон чыкпашыбыз керек да. Болбогондо анда биз мамлекет катары дагы, эл катары дагы кандай акыбалда калаарыбыз өтө күмөндүү экенин көрүп турабыз. Демократиялык жолду тандап алган Кыргызстан үчүн дагы бул өтө маанилүү. Мыйзам, мыйзам, мыйзам. Элдин талабы мыйзамдын ишинде, мыйзамдын принциптеринде, мыйзамдын иштелишинин, аткарылышынын натыйжасында көрүнүп турган күн керек бизге. Саламат туруңуздар.